алматтарды алып азапка туруп да маалымдоо кыйзаттарынын укуктарынын бузулуштарын ыраазычылыкты билдирмекпиз. Бул биринчи кезекте кыргыз концепт. Силер кандайдыр бир ушул иш чараны чагылдырабыз десеңиздер, ушул инфраструктура 8:30 аралыгында мындай медиа форумдар, иш чаралар кырк учурларда таралган чоң чоң жыйындар өткөн. Мен уюштурганына 20 жыл менен болгону менен айтып көрдө иш сапары менен жүрөт. Ошондуктан ал иштин дагы аманат коомго чыгарып талкуу жаратып аткан сиздер журналисттер азыр көбү мындай неме болуп калыптыр, укук бузуулар болсо айткысы келбейт экен. Көбүнчөсү могу чочулоолор көп, ден соолугу үчүн, өмүрү үчүн, иштен ишсиз калып калбайын, элден чыгып калбайын дегендей нерселер бар экен. Бул эмнешке кооптондурат? Эми үчүн дегенде ар бир укук бузуу боюнча көбүнчөсү могу соттук териштирүү болмоюнча, же болбосо укук коргоо органы иш алып бармайынча алардын укуктарын короп калган мүмкүнчүлүк жок. Эгерде баарыбыз унчукпай жүрө берсек, мүмкүн анда алар чын айтканда журналисттер менен эч ким эсептешпей да калышы мүмкүн. Эми маалымат бербейсиңби, айтпайсыңбы, кел укук коргоо органына кайрылгын. Эми ичинде укук коргоо органдары мындай 32 билдирүү кылсаң ишти алып барбайт, сөз түрдүү, кагаз түрүндүү арыз менен кайрылыш керек. Журналистикадагы биздин аймактагы кыргыз тилдүү журналисттердин умтулуусун ойготолук деген максат менен ушул нерсени уюштуруп атабыз да. Себеп дегенде көптөгөн окутуулар болот, көптөгөн иш чаралар болот, көптөгөн форумдар болот, мына ошонун баардыгы орус тилинде өткөрүлөт да. Анан биздин аймактагы биздин кесиптештер айрымдары ошондон кабардар болбой калат. Ошол кесепетинен улам биз ушул иш чараны уюштуруп атабыз.